Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана коноктору! Саламатсыздарбы? 4-декабрь 2022-жыл, Бишкек, Московский, Кулиева көчөлөрүнүн кесилишиндеги ит базарды көргөзүп беребиз. Бул жер жайма базар, туугандар. Базар кызуу жүрүп атат. Мынакей, саат 9:30 болуп калды. Анда эмесе баштайбыз. Болчу ит базар базардын ичинде, азыр базаркомдо сыртына чыгарып койгон. Мынакей, бул жерде машиналарын ачышып алып сатышат. Туугандар, ушул жерден бир нерсени айта кетейин. Өткөн 3 жума мурун киргизгем, 2000дей лайк, 115 000дей просмотр, 200дөй комментарий келген. Баардыгыңыздарга терең ыраазычылык автордун атынан. Здравствуйте, почем у вас этот? 10 прошу. 10, да? Коробка, документ. Документами, да? С прививками полностью. Прививками дейт, мынакей. 5 месяцев. 5 айлык, туугандар, 5 айлык. Ургач экен, ургач экен. Телефон сурайлы. Телефон, ваш номер? 559. 0559. 22. 22. 00 23. 00 23, туугандар. Ага, спасибо. Көпчүлүк бир туугандар айтып атат, бул жерде сен орусчаны кыргызчага которбой эле кой, биз деле билебиз орусчаны депчи. Туура, ага мен кошулам 100%. Просто эми бул жерде көпчүлүк ит саткандар орус бир туугандар. Биздин жумушубуз ушундай, кыргызчага которуп айтышыбыз керек. Здрасте, ваш? Наши, наши, да. Почем они? Лабрадор 10, девочка. Лабрадор. Это дешево. 10 000 сом экен ургачылар. Сколько им месяц? 15 4 будет. 4 айлык болот экен 15-декабрда. Лабрадор. С документами все. Документтери менен дейт. Да вот отсюда, брат, подойди, да посмотри. Ща. О, ага, телефон ваш? 0550. 0550 73. 850. Азыр башынан айтабыз, туугандар. 50. 0550. 703. 703. 850. 850. Мына ушул номерге байланышсаңыздар болот. Туугандар, эгер үйүңүздөрдө сатыла турган ит, күчүк бар болсо, биздин канал аркылуу сатсаңыздар болот, туугандар. Биз номерибизди коюп кетебиз экранына, байланышкыла, WhatsApp жазгыла, туугандар. Только WhatsApp: 0505 70 63 80. Ушул номерге кайрылыңыздар, WhatsApp жазыңыздар, туугандар. Реклама үчүн ушул номер. Мына, звоноктор 500 сомдон, 300 сомдон экен. Эркектери 500 сом, ургачылар 300 сом. Сколько им месяц, есть месяц? А? Второй месяц. 2 айлыктар экен, мынакей, туугандар. Суук болуп атат, суук, суук болуп атат. Мынакей, алдыга карай кетебиз, алдыга карай. Мышыктарды тарткыла дедиңиздер, мышыктар бар экен, бирок хозяин жок экен. Это ваши? Почем они, кошки? От скольки начинается? Сидите, сидите, цены. 2000, полторы. 2000 сом, 1500 сомдон экен. И 500. И 500 сом экен. Ага, а вот эти щенки тоже ваши? 2000. 2000 сомдон, 2000 сом. Сколько месяц? 2,5. 2,5 айлык. Это что за порода? Это чихуахуа и мопс. А, мопс и чихуахуа дейт. Метис. Метис. Телефон номер? 0550. 0550. 618. 618. 173. 173. Ошого байлансаңыздар болот. Мынакей, алабай, алабай турат, туугандар. Так, кимдики экен бул? Здравствуйте, это ваше? А, салам алейкум, как вы, байке? Так, немцы, да? Сиздики, э? Сизден баштайлы, күчүктөрдөн. Немецкий бул, э? Эркек, ургачы? Экөө тең эркек. Экөө тең эркек. Канча айлык? 1,5. 1,5 айлык. Документтери бар, укол болгон? Документтери жок. Документ жок, уколу болгон? Укол. Укол боло элек, э? Так, баасы келип токтосок, баасы канча? 7000 сом. 7000 сомдон, экөөнүн 14 000 сомго, э? 7000 сомдон сурап атат, мынакей. Дагы барбы үйдө же ушу экөө элеби? Эки эркек. Эки. Эгер кааласаң, телефон айтсаң да болот да. 504. 0504. 89 49 49. 89 49 49. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. Немецкий овчарка, э? Немецкий овчарка. Таза кандуу, туугандар. Это сколько, месяц или год? Вот ему в этом месяце. Ушул айда 1 жаш болот экен. 1 жаш. Он ласковый. Жоош экен. Эркек экен, эркек. 15 тысяч стоит. 15 000. 15 000 сом сурап атат, туугандар. Мына, 15 000 сом. Аргентинский доктор, а булар. Аргентинский доктор өткөнкү видеолордо тартылган. Сатылбаптыр. 200 сука, 300 кобель. Эркеги 300 доллар, а? Ургачы 200 доллар экен. Жакшы. Буларчы, булар? Вот эти. Это что за порода? Шпицы? А, шпицы, да? Немецкий шпицы дейт. Цена, цена. 10 тысяч. 10 миң сомдон экен, мынакей, туугандар. 10 миң сомдон. 505, 0505 39, 3 жолу 9 24. 024. Мына алабай, аргентинский дог ушун. Хаски еще вон там. А, хаски бар экен, ошолорго чалсаңыздар болот. Эгер керек болсо, ушул номердин ээси мынакей. Ушул иттердин, күчүктөрдүн ээсинин номери азыркы. Достор, колдон келишинче аракет кылып тартып атабыз. Ката кемчиликтер болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Жок, мындай. Мына бул жерде кыргыз төбөт бар экен, мынакей. Кыргыз төбөт, туугандар, анан мышыктардын породистый мышыктар бар деп атат мынакей иним. Ана, ой, ой, эмне деген порода экен эми бул мышык? Шотландскийлер булар. Шотландский, э? Ооба, бүт шотландский. Ана, шотландский дейт. Ой, ой, чистокровный, таза кандуу шотландский Таза. мышыктар экен. Документтери Канча айлык документтери мененби? 1 айлыктар. 1 айлык документтери менен. Канча штук бар ичинде? Төртөө. Төртөө. Эркек, Эки көк, эки ак. Эки көк, эки ак. Эркек ургачыбы? Эки көгү эркек, эки актар ургачы. Мынакей. Мунун баалары канча болду? 5000ден берем. 5000 сомдон бересиң, э? 5000 сомдон. Канча айлык дедің? 1 ай. 1 ай, э? 5000 сом. Мынакей, туугандар. Мышык сурадыңыздар, мышык. А могу кыргыз төбөтпү? Бул аралаш окшойт, э? Бул аралаш. Аралаш. Баасы канча? Канча айлык? 1,5 айлык, 1500ге берем. 1500 сомго, э? Э. А, бул калгандары эмне породалар? Калгандары булар овчарка аралаш. Овчарка аралаш. Эки кара овчарка аралаш. Булар звоноктор, кичинекейлер. Кичинекейлер. Баасы канча могу аралаштардын? Овчарка аралаштардыкы 1000 сомдон. 1000 сомдон, э? А тиги дворняжкилерчи? Дворняжкалар бекер. Бекер? Мынакей, туугандар, бекер. Бул күчүктөрдү аласыздар, тигилерди бекерге алып кете бересиз. Бонус. Бул эмне порода? Сонун кана койчу. И. Эмне порода бул? Шарпей бул. Шарпей? Канча сом бул? Буну 2000ге берем. Мындай көтөрүп көрсөң кичине. Мына, шарпей 2000ге берем деп атат. Ушул жигитке келип алсаңыздар болот. Арзаныраак күчүктөр бар. Бул жерде байкем күчүк алып келди. 2 айлык дедиңизби? 2ден ашты да. Жакшы. 2 айдан ашты дейт. Аябай сонун. Мындай чыгарбайсызбы мешоктон же чыкпайбы? Эмеси мешоктон чыгарбайсың. Чыгарып көрсөтүңүз да, кана. Эме алы кезим болмок ашейин. Жип. Болбосун деп атам да. Эркекпи, ургачыбы? Эркек, эркек. Эркек, э? Канча сом сурап атасыз? Эки эле. 2000, э? Ооба. 2000. Жакшы. Телефон номер айта бериңиз. Жок, телефон мен азыр кетип атам. Азыр кетесиз, сразу өткүзөсүз. Бул жактагыларга сатып коюп кете бересиз. Сатып коюп. Всё, түшүнүктүү, мына, Болсо туугандар. убакыт жок болуп атат да. Сага күчүк кереги жокпу? Жок. Байке? Эме. Ургачы, бирок породистый. Алып чыкпайсызбы пакеттен? Келеми качып берет экен. Ой, бесплатно эле берем. Бесплатно, мынакей, туугандар. Бекер. Бекер берип атат. 1,5 айлык. Эми Бесплатно берем. эркек ургачы экен. Ургачы деп атпаймынбы? Ургачы, э? Бесплатно. Мынакей, 11 айлык алабай байкем алып келиптир. Бойцовый, бойцовый. Бойцовый, э? Эне жагы, ата жагы да. Эркекпи? Эркек. Эркек. 64 килограмм. Дайын. 64 килограмм живой вес, э? Желающийлер кайрыла берсин, пожалуйста. Мынакей, каалоочулар кайрылса болот. О, мынакей. Баасы канча, баасы? Баазын 30 адамдан 25 берем да. 25ке, 30 миң сом. Күчүктөрдү көрбөдүм. 1 айлык, 1,5 айлык күчүктөр 20 000 болот. Готовый ит да. Бул даяр, э? Красный эмес, алып барып байлайсың, сразу готовый ит да. Мына, туугандар, ушундай экен. Жоош, адамга чапса албайт. Жоош. Мына итти көрсө буксуйт. Да? Адамга чапса албайт дейт, иттерди тим эле талкалайт дейт байкем. Уктуңуздар өзүңүздөр. Телефон айтып коерсуз номериңизди. 0702 0702 37 37 83 83 56. 56. Ушул кайрыла берсин. Ушул номерге кайрылыңыздар, туугандар. Мына, алабай. Документтери бар, а? Документ жок, өзүнүкү. Документ жок, а? Өзүңүздүкү. Все, рахмат, соодаңыз болсун, байке. Мына бул жерден муну көрөлүчү. Здрасте. Здравствуйте. Это немецкий овчарка? Да, немецкая. Им сколько месяц? 5 месяцев через неделю. 10 будет 5 месяцев. Мына 10-декабрда 5 айлык болот экен, достор. А цена? 18. 18 миң сом. Прививки, документами все, все да? есть. Прививки, документы, все. Мынакей, уктуңуздар, туугандар. Мынакей номерлери, телефон номерлери. Ой, ой, ой. Ушул номерге байланышсаңыздар болот. 10 000 деп. 10 000 сомдон, э? 10 000 сомдон экен, туугандар. Эркек, ургачыбы? Прививкасы менен. Эркек, ургачы. Ургачысы, эркеги. Эркеги, ургачысы бар экен. Документтери мына бар экен баары. 10 000 сомдон, э? Жок. Канча айлык? Видеого. Канча айлык? 2,5 айлыктар. 2,5 айлык, 2,5 айлык. Телефон номер айтасызбы? 0700. 0700 54 83 54. Ушул номерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Мына, туугандар, кавказский овчарка, кавказский овчарка. Им сколько месяц? Почти 2. 2 айлык экен, документтери менен. С прививкой. Родители завозные россияне. Первый помет из-под маршала. Маршал у нас завозной с Хасавюрта. Мынакей, ургач экен, туугандар. А цена? Питомник Тяньшанский медведь. Мына 20 питомник тысяч. Тяньшанский медведь дейт, туугандар. Канча? 20 тысяч. 20 000 сом сурап атат, туугандар, 20 000 сом. Мына мынакей, ит базар ушундай болуп атат. Бул жерде перепельный жумурткалар турат. Канчадан булар? Почем они? 10 штук, да, или 12? 12, 75 сомов. 75 сом. 25, Сколько лет? 75 сом экен. Мынакей, бөдөнөнүн жумурткасы, 12 штук. Кавказский овчарка экен. Так, все, ушу менен видеону аяктайбыз, достор. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын, эс алуу күнүңүздөр. Досторго бөлүшүп койгонду, лайк басканды, катталганды унутпаңыздар, туугандар. Ит базардан репортаж болду. Сиздер менен Жаңы Кабар KG каналы болду.